Atalar, abalar, geceler, kardeşler, dostlar. Bugün uşul bizmenen bolgan jolu uşuğa hoş geldinizler. Barыңızдардан келген қадамыңыздарға жаратқан Аллах соғықтарды, жақсылықтарды жазған болсын. Қандай мақсат тілектерменен келсеңіздер, ошол сіздердің мақсат тілектеріңіздерді атқарылышына бізде себепші болған болсын. Кутмантан бүгінгі бірінші жолығышымыз. 1987 екен. Ол біздің авалғысы. Bu telefonu bir Kırgız elinden oğlu, internete koydu. tarihi insan, legendarlı insan, İstak Razakov Ağabey'in yerinden başlarındayız bugün. Batken jergesindeki birinci joluguşumuz uşul derden başlayıp, uşul derden Allah nasip kılsa sizlerden bata alabız. Andan arıqaray şu bölük zargı Batken'de kıdırıp gederiz. Mına uşul bugünkü soğukka qarabay, soğuk залға қарабай келгеніңіздерге сіздерге разышылық білдіріп, сіздерден неменен ташып келішті? Бусик пе, жеңіл машина пе, неменен ташып келді? Өзіңіздердің машинаңыздармен келдіңіздер. Машинасы жоқтыр, пешком келдік дейді. Жөө деген сөз да ал, же пияда. Жөөні да ұнытып, пияданы да ұнытып, пешком өтіп алды. Пешком жақшырақ, жеңілірек келеді екен осындайда. Аллах дайым ушундай бизди бири-бирибиз менен жакшылыкта тамашалашып жүргөн күндөрдү насип этсин. Үшүбөй бир 45 мүнөт, 50 мүнөт сүйлөшөбүз. Президенттикке талапкер болуп чыккандан бери бир канча жерлерде болдук. Ал болгон жерлердин баарын сиздер үйүңүздөрдө отуруп мунунан көрүп атасыздар. Ошондуктан ал жердеги айтылган сөздөрдү мен бул жерде кайталабайм. Биздин көз карашты, биздин алдыбызга койгон максатыбызды аябай жакшы билесиздер, кабарыңыздар бар. Чу дегенде эле суроо жооптон баштасак кандай болот? Мына ошол сиздерди уюштуруп, сиздерге кабар жеткирип, бүгүнкү жолугушууну siz менен бизге тартуулап аткан уюштуруучуларга биринчи кезекте рахматыбызды айтып коелу. Азамат жигиттер, кыздар бар болушсун, аман болушсун. Сиздер айткандай өздөрүнүн машинасы менен өздөрү май куюп алып, чуркап жүрүп кабар жеткиришкен азаматтарыбыз бар, кайдыгер эмес азаматтар. Мына ошол жигиттерибиз, кыздарыбыз бар. Бизде Кыргызстанда дале болсо, баягы үмүттүн шамчылар өспөй, бүлбүлдөп күйүп турат. Келечекте жаркылдаган бир жарык заман келер экен деген. Мен ошол жарык замандын келишине жараткандан тилеп келем, себепчи кыл деп тилеп келем. Мына ошол себепчи болсо, Кудай кааласа, ошол күндөрдү чогуу көрсөт деп. Суроолор болсо кагаз жазуу жүзүндө бере бериңиздер. Жазуу жүзүндө болбосо кыска сүйлөйбүз десеңиздер, микрофон менен беребиз. Var mı soru? Hurmatlı görermanlar, Desin TV kanalının görermanları tarafından. Soru olsa verelim istedim. Ben sizlerden sorularınızlara cevap verip atıp öyle. Bizden programmamızda qanday ekendigini sizlerge түшүндүрүп өтөм да. Менимче ошол жакшы болот. Убакыт үнөмдүү болот. Мына жыйындарда урматтуу туугандар, саат 10 десе баары 11-ге келет да деп жаман үйрөтүп койгон экен. Мен саат 15 мүнөт калганда келдим. Yarım saat kütüp durmuş dedi de. Bu bayaklı pazarda eкен. Güneşte saat alvatır bu kaçadan sen falançıdan böyle kameralı koyuyorsun. Şunun için biraz Kazakan bizden
атабыз, ардактайбыз, тантайбыз. Ой, рахмат. Адахан президент болгондо сүйүнөбүз, бактайбыз. Мурат дейт, 8 жаштагы. 8 жаштагы бала ушундай жазды. Рахмат, Алла разы болсун. Барбы суроо? Я. Қолды көтерсеңіздер, кимде бар екен? Артта ақсақал көтеріп отыр. Ким қол көтерсе, микрофон барады, ошол жерден суроо бере бересиздер. Ассаламу алейкум. Урматтуу Адахан Мазмаров, жана бул жерде ушул эмеге катышып отурган биздин кыргыз элинин чыган уулдары жана кыздары, энелери, апалары, барлыгыңыздарга рахмат келгениңиздер үчүн. Мен сизге бир суроо менен кайрылып кетейин. Мен энди баягы карапайым адамбыз. Bizde ilim yok, bilim yok. Kalbarsınızlar. Bizden Roza Otunbayeva degen paşamız olgan. Bu kişi siz çok prezident olmasanız şu kişilerge kanday, nakazene verip şurada çara kıranası var. Bu kişinin aytkan sözü Batışların doğuran bizden Kırgız eli hayırda cılamasçı görünüyor. Kim görüyor? Ata babamız çok degende canlılar birinci avcılar. Bu kişinin aytkan sözü var. Kırgız dedikler ayırda yaşanan kızlar bardınlar, bilimsiz, ilimsizsinler, cılanaşsız güle degen. Şu kanday bizim yetiklerine tutup geliyor. İkincisi, Tekebayev degeniniz var. Bu zakonlu bağlılığın adasının dediler. Ötkörde damlar, ben törpek televizyondan görüyoruz, başkanı görmemiş. Bu kişi bir öyle debatka çıkan o hatta birinci, ты никто, вы никто dedi. Значит, biz Kırgız elinde yaşayan kolxozcu, karapayım adamlar, biz hiç kim emesek emizden. Sizler bana, prezidentlikte talap geldiğinizden koyup, yerişine kelime oturmayacaklar. Eğer biz nikto olsa, onda Türkler şartlarda, abıyla yaşayanlar, eme ol, zatlı ol, bizden 5 gün bol koyuyoruz. Rahmat. Adamlar. Rahmat. Ana sizlerin bu abi bir emede aydık ettiniz. Oysa sizler demenizdir. İlimsiz, bilimsizler şu tunguyu kapker oturacak. Eğer ilimsiz, bilimsiz şu ayında yaşayanlar bol olsa bu Kırgızistan kayatta olur. Onda 5-6 tane adam bol paşa olup duruyor bu evlerine. Şuna bir cevap verip besleniz. Şurada da gazene bir alasın çok. Sizge ilgili yaşlılık. Alayım, rahmat. Tuğhanlar soru verinizler, sorun. Kayıt sorular var. Birinci, Otunbayev boyunca, Cılanaşlar boyunca, menimce Kırgızstan'ın bardıq yerinden tatıqlı cevapты berişler kişiler. Cevap bergende kişi puşayman болады. To'g'ri emas qilib turmin deb puşayman болады. To'g'ri emas suylab turmin deb puşayman болады. Endi ar жағынан başqa oy bolsa керек. Qanday Европаны да көрсөтүп коёйду. Бизге Европанын кажети жок. Европанын кереги жок бизге. Biz Kırgızбыз. Biz Kırgızstandыкпыз. Биздин каада салтыбыз бар. Өз тилибиз, өз динибиз, өз маданиятыбыз бар. Азыр могу жерде бир аз күтүп туруп, могу жигиттер менен сүйлөшүп атпайт да, качан биз өз тилибизде сүйлөйбүз ажанайдар. Качан сүйлөйбүз өз тилибизде? Biz bирөөгө сын тагаарынын алдында өзүбүзгө да бир аз карашыбыз керек. Ошол Роза Отунбаева сын тагып атат. Ошол караңгылар келип шаарды каптап кетти дегендей. Өздері ошол айылдан чыккан. Бираз эс керек экен да, акыл керек экен. Андай каттуу айчыктан bir nersege akıllı yürütüşümüz gerek. Ekіншіден, Tekebayev'in aytқаны бойынша siz туралы шынты алып жатсақ. А киши вы никто деп айтканы, ошол конституцияга өзгөртүү киргизип атабыз деген адамдарды айтты. Вы никто деп.
халықты айтқан жоқ. Біз Текебаев экөөбүз саясий атаандаш болгону менен акты ак, караны кара деп айтышыбыз керек. Текебаев ал жигитти инсан катары айткан жок. Ошол ээлеп отурган кызмат ордун айтты. Мен президентмин деп отурган жигит буйрук чыгарып, конституцияга өзгөртүү киргизем дегенин ошол кишилерди айтты. Вы никто деп. Сен мамлекеттик орган эмессиңер. Легитимдүү эмессиңер. Конституцияга өзгөртүү киргизүүгө силердин укугуңар жок деген мааниде айтты. Вы никто деп. Инсан катары айткан жок. Эч кандай каратылган жок. Текебаев бул жерден туура айтты. Ал Бектур Зулкуев айтты. Бектур Зулкуев дагы белгилүү инсан, юрист. Бирок ал жигит дагы өзү түшүнүшү керек. Мындай да аксакал. Мисалы, сиз келин алып келсеңиз, бир молдону чакырып, нике кыйдырасыз. Айыл өкмөттү чакырып, нике кыйдырбайсыздар, туурабы ооба? Айыл өкмөт нике кыйбайт да. Нике кыйыш үчүн имам керек да, туурабы? Мечиттин имамы бар, же ошол мечитте иштеген молдо бар да. Ар биринин кыла турган иши бар да. Ошон үчүн айыл өкмөтү келе калып, же милициянын начальниги келе калып, нике кыйып атса, сиз айтасыздар, ты никто деп. Туурабы? Кый албайсың сен, укугуң жок дейсиздер. Билбейсиң да сен. Ошондуктан ага көп капа болбоңуз. Адамда каратылып айткан жок. Тилекке каршы биз жартылайын түшүнүп алабыз да. Өзүбүздүн түшүнүгүбүзгө жараша бирөөнү көкөлөтүп мактай беребиз, бирөөнү жамандай беребиз. Кеп ал кишиде эмес, кеп өзүбүздө болуп калат. Түшүндүкпү, түшүнбөдүк, ушунда да. Анан жазалайсызбы деген суроого ушундай деп жооп берейин сизге. Мен нече жылдардан бери 2015 жылкы шайлоодо дагы, 2011 жылкы президенттик шайлоодо дагы биз артка кайталы деген ураан менен келдик эмесиңер. Артка кайталы деп. Артка кайталы дегенде эмне деген аба? Артка кайталы деген касиеттүү каада салтыбызга кайталы деп келдим. Ошол каада салтка кайтпагандардын баары өзүнөн өзү жазасын алмак. Биз башта элестеткиле 30 жыл башта ушул айылдан bir kızlar, kandaydır bir kızlar çaçın kırpıp alıp yürür degen, şın deyip alıp yürüş degen, futbol kiyip jarını açıp alıp yürüş degen, bu ölümden de kattı uyak boluşuyor. Doğru? Hiç kim tıyı salbaydı ele. Yok, el, kalp, kasiyetli, kırgız, saltın, buzvada, o şeytan kaydan çıktı degen söz okuş, bu ölümden bir değil apası için. Men esimde var, men çoğunum aytadı da, gece hoşku varıp geldik, aylanayın, Gisar koçkorlardoy bolgan kızlardı gördüm. Alın ne desen, şım giyip alıp dur deyip, koçkor uğratkanda ile olup geldik. Esimde var şu koçayı. Toba kıldın deyiş gerek. Bunun bağırı, hurmatlı aksakallar, apalar, mizan menen karalbay. Bu iman meselesi. Bu iman. Kim bizdey olup kiyinip жүрөт? Bizim yaşlarda bu, hiç kim. Mahpussuz baba. Жазалаштың қажеті жоқ. Улутты тәрбиялашымыз керек. Баяғы бешіктегі жатқан баладан баштап тәрбия берішіміз керек. Сен қырғызсың. Сен қасиетің мындай. Қызға қырып үйден тыю. Қызды үйде қыл жатпай. Ер азаматтың сөз өлгенше өз өлген артық. Ойнап сөйлесең де ойлап сөйле. Söz atılgan ol. Mana ушул сыяктуу касиеттер менен тарбияланышыбыз керек. Азыр бизде кандай болуп калды? Жигитиң болобу, башкаң болобу, өлкө башчы болом деген, мамлекет башчы болом деген, областты башкарам деген азаматтар бир күндө 5 жолу калпайт атат. А биз ошолордун аркасынан жүрүп атабыз. Ушул туура айтат, кыйын экен. Кыяматтын белгилеринин бири ушул дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына айтканда, кыямат жакындаганда элдин баары жалаңаш жүрүп калат деген. Кандайча Расулуллах десе, кантип жалаңаш жүрөт десе, кийими болот. Бирок ал кийими терисине болуп калат.
ошол сыяктуу азыр караңыздар, вели каерде, көкүрөгү каерде, ичи каерде, саны каерде баары көрүнүп турат. Бул деген жылаңач деген белгиленген ошол мезгилде. Биз өзүбүз туура түшүнөлү баардык маселени. Анан көп нерселерге капаланбайлы. Кудай кааласа, жараткандан буйрук болуп, калдайган касиеттүү элибиз колдоп, биз барып калсак, ушул максаттар менен барабыз. Биз баягы өзүбүздүн касиетибизге кайтабыз. Отунбаева боюнча жооп бердим. Эми ал кишиде көп эле алишерлик каталыктар бар. Аллах инсап берсин деп коебуздар. Өз элиңди ошондой болуп баскырлаш, бул жакшылыктын, акылдуулуктун белгиси эмес. Бир сөз менен жооп берейин. Урматтуу Адахан Биксанбаевич, мындан 7 жыл мурун уулдуу болгонумда атыны Адахан койгонмун. Сизде инсан болсун деп. Биз сизди сыйлайбыз жана шайлайбыз. Атыңыздын маанисин айтып койсоңуз рахмат дейт. Атымдын маанисин мына жерде аксакалдар отурат, китеп окуган болсо билишет. Ибрахим ибн Адхан деген болгон да тарыхта. Менин атамдын аты дагы өзү Кимсанбай эмес, Мухаммед Ибрахим да. Ошол китепти карап, Мухаммед Ибрахим уулу Адахан болсун деп ушундай койгон экен. Өтө улуу инсандар, адилеттүү инсандар экен. Мааниси жагынан караганда, бул кыргызчага түшүндүргөндө адалат, тазалык, адилеттүүлүк, хан дегенде өзүңүздөр билесиздер, падыша. Тазалыктын, адилеттүүлүктүн падышасы болсун деген сөз экен. Бул Кыргызстанда көптөгөн залкар улуу инсандардын аттарын карап көрсөңүздөр, атына жараша кетет дейт го. Орустар деле айтат. Кемени кандай ат койсоң, ошондой болуп сүзүп кетет деген жакшы. Мына караңыздар, Кыргызстанды башкарган залкар инсандардын аттарын караңыздар. Биринчи кыргыздын падышасы деген, кыргыз жетекчиси деген Абдыкадыр Орозбеков караңыздар. Аты кыргызчабы Абдыкадыр Орозбековдун? Азыр 90 жыл, 100 жылдан кийин кыргызча болуп кетти. Аты арабча. Неге? Абд деген сөз араб тилинен кул деген сөз. Кадыр деген бул Аллах Субхана ва Тааlanın 99 sıfatının атынын бири. Кадыр деген. Бул деген сөз кыргызчага которуп кийин Абдыкадырларды Кадыр кул деп койсо да болот. Түшүндүңүздөрбү? Абдыкадыр деген ошол. Ушундай. Экинчисин караңыздар. Абдыкерим Сыдыков. Абды кул, Керим Аллахтын сыфаты. Же Абдыкерим Сыдыковдон кийинки жетекчи болгондорду карап көрүңүз. Бүт эле бар арабча аттар коюлган. Мына биздин эң белгилүү инсаныбыз Исхак. Исхак Раззак, караңыздар. Атасынын аты Раззак болгон экен. Раззак деген бул эмне? Бул дагы Аллахтын 99 сыфатынын бири. Исхак деген бул кандай? Бул Исхак пайгамбардын аты. Жакып алейхисаламдын уулу, туурабы? Якуб алейхисаламдын. Ошондуктан биздин атыбызды дагы, биздин чоң атабыз дагы, тай атабыз дагы аябай чоң молдо инсандар болгон. Ошолор жакшы ниет менен ушундай деп койгон экен атыбызды. Атыбызга жараша затыбыз болушун Аллахтан тилеп жашап жүрөбүз. Рахмат. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hoş geldiniz. Sizge berdiğim bir sorun oldu. Hazır okul boyunca çok soruda biz de geldi. Allah'tan güzel olsam, bunda bol çamadan ötecek. Haydar Uras Kırgızistan'da hani ikincisi bana özürdüm çekara boyunca bakyan Uras boyunca. Şuraya ahırga çıkıp eleşti.
çegaralar çeçim. Üçüncü sandan keyin barlığı prezident bolganda öylegi agitasiyadan kelgende bar jogulup ketdi. Prezident bolgandan keyin anam el bilen başa kelip olegi. Bunda oturup barlaş başlarda ki anam oyak merkezinde başka yolu koyulatlarda çok koyuda çeşitliğe varında. Eğer taş olup bastamız şöyle oturup geçalaştı yerine barlaşlaştı. Birinci, kumtör meselesi. Kumtör meselesi burada Musubaliyeviç'ten beri götürülüp verildi. Absamat Masaliyeviç'ten götürdü bu meseleni. Nasreddin İsanoviç oşoğa karşı olup kol koy, emsi koşul olsa gerek, takdir şunday olsa gerek. Nasreddin İsanoviç oşol kumtör'dün arkasından şunday oldu degen sözler var. Kumtör meselesi Kırgızdın ne degen er azamat jigitleri kızları götürdü. Kumtör meselesini 10 yıl boyu biz Jogorku Kengeşte götürdük. Kumtör'de жалгыз деле bir kişi götürgөн эмес. Barыбыз götürgөнбүз. Götürüp da келип атабыз. Götürüp беребиz. Бирок анын алуунун жолу ал элдин колунда болуш керек. 10 январда конституцияга өзгөртүп киргизүү жөнүндө референдум жарыялабай, Kumtör'de Kırgız elinde kaytarуу жөнүндө маселени жарыялаш керек. Кандай дейсиздер? Конституцияны кимге тоскоол, кимге тоскоол болот атал конституция? Конституциянын баардыгы жокпу, маселе жок экен бар. Жоготуп деле конституция жок экен, мамлекет иштеп атпады. Таппай коюшпадыбы, ким деди? Ал бир чоңөнемдин сандыгынын калит эмеспи? Таппай, жок конституция. Ошондуктан Kumtör meselesi biz elge salamız. El kanday çeşitli, oşunday boluş gerek. El aralık sottor деген түшүнүк бар. Бирде медеселер шылды olsun ушул. El aralık sotto берсе Кыргызстан утулабыз дейт. El aralık sottor дагы адам. Аларда ушундай бир чечим бар. Эгерде ошол мамлекеттин халкы референдум жолу менен чечим кабыл алса, ал референдумдун чечимин el aralık sot дагы жокко чыгара албайт. Бул бир. Екіншісі, мына азыр сіздердің алдыңыздарда сөйлеген Рахман Разыков ағайымыз айтып отпайбы? Kumtör'de алдын қалмаса, канадалықтар ал жерге картош кеткен алды деп алды. Ушунан деле жыйынтык чыгарышыбыз керек да биз. Аны элге салабыз. Чегара маселеси боюнча мамлекеттин ээси пайда болмоюнча biz benim çegaranı hiç kim çeçmeyin. Memleketin iyisi oluşu gerek. İyisi oluş için oşol biyilik min dep oturgan azamatlar konstitutsiyalı talabı menen geliş gerek biyilikler. Karаңыздар 2010 yılı tönkörüş. Geçe 20 yılı tönkörüş. Ушундай болуп кетесин билгенбизби? Билгенбиз. Эскерткенбизби? Эскерткенбиз. Кимди? Бийликти дагы, элди дагы. Элдерди деп эскерттик. Мына Баткенге келгенде шакын түшүп калды. Баткенге келгенде аягында сүйлөп атканда мен айттым эле. Шайлоону өткөрүп алып, шорпаны ичип алып, акчаны алып алып, ertesi günü emne oldu деп tayak götürüp çalışpay 4 октябрь günü kalemdin uçu bilen madaniyattуу revolütsiya жасап koyuldu tuğanдар деп kayıldı mene. Kanday deyip belesinde de var mı? Kalemdin uçu menen жасабай teskerisince tayak götürüp başladı. Akılımız menen yaşaşımız gerekler. Bana Batken'in gubernatöründagi talaşı Leylek'ten hakimliginde arkadaşım, sülüktürme, merliginde arkadaşım bir atanın balları 4 bölümünü alıp kireçtiğinizde bir kança durdunuzlar. Benim balam girer, senin balam girer dedi. Bana o çok jakşı bir söz havalar. Bu beybaşlık dep koyar, bunu beytartlık dep koyar. Kanday deysizler? Kaysi memleketin kadir barkı kalan, eğer de biylik'e kim kişi jiynap geliyor öyle, ayları özü oturup alsa kaysi memleket bizimle söyleşir. Azırkı Kırgız biyligi bir devlettir. Ce Tacikistan, ce Özbekistan, ce Rusya, ce Kazakistan bir öyle tanımayın.
biyilikti akka mingizip alıp çağap жүрген kırgızım ben. Attı da uyattılıp attan ozup et partasına. Toktanbay bile. Je başka bir hoca sabahta aldım. Biz boşlukta sabahtan bağlı. Aksakallarımız oturan ters elindeki kolun götüne kalıptan batağını vere koyalım. Apalarımız, ecilerimiz oturan, çikitlerimiz, yaşlarımız oturan, bizge futbol talasın kim kurup verse o şekilde doğuş veriyoruz. Sen futbol talanının talasın mı? Ben ölüme gerek sana. Bizge kim ulak çapırsa o şekilde doğuş veriyoruz. Aylanayın, ulak çağırıp жүрüp kırdan ötüp ettim mi? Tomağın bana kaldık da. Toktaboy mu? Kanday ister? Toktoyumuz mu? Buna cevap veren olayız. Kim bilsin? Farklı toktoy. Ne yapsın yaman? Öz memleketimizin, öz takdırımızın açıkçı her birimizin kolumuzda. Yaratkan ne değil? Şındığında jetekçiler özümürdün değil. Özümüzde kanday olsamız da jetekçiler oşanday bolut değil. Peyli buzun boğumba biz zalim padişah verip adaklı cazalayırız değil. Eğer de biz kandaydır bir sapkıtak tutkan olsak Moğolava ayttanday olur. Demek biz özümüz oşalık tatlıklı ödemiz. Biz yakşılıkta tatlıksız edemiz. Oşul küreşkeyin için çıkırtağız biz. Aramdıkta bölüp durup kolu Osman'ın toktot olur dep çıkırtağız. Men Zerikken'in oşul şaylığın çıkırtağından jokman. Je Karajatımın köktüğünden çıkırtağından jokman. Biz oşul buyruk tatlaralım dep çıkırtağız. Aramlıkta görüp dursan kolun menen toktot, kolundan gelmese tiling menen toktot, tilingden de gelmese jürögün menen jep görüp dur oşonu deyip. Şunday deyim babalar. Sorağımızın bağına cevap vergendey oldun mu? Ha? Üçüncüsü kaldı. Kaysı? Çaylan köyünden ki Ha, düşündük oldu. Al adamın özünden. Asakal al adamın özünden. Hem karamızdan. Kaysı partiyanın töragası uşul kulundu ayrılıkta men gelgen çelik geldi aydınlar. Bunda bir en akıllı partiyanın töragası uşul masaliye gelgen olsa gerekli. Oşunun bir partiyanın töragası geldi mi? Aydınlar. Kelime iddialı. Kelime senin ne şeyle ortası? Ne şeyle? Sen alır, salam yolda koyarsınız dedi. Biz falancadan salam ayttan geldik dedi. Men şayrı bolğunda, mümkünçülük bolğunda, ağırdayan gelen, ötkönde bana gelen vardım, sizlerden geçirip duradım. Yerine bizde sol şayrıga jibermeymiz dep 10 günümüzdü burada koyup geçip otarız. Baralmay kalgan жерде bizdi keçirikler dep keçirip turadi. Özü ел ушундай болуp калыптыр да. Канчалык элдин көзүн карап keçirip тураса, ошончолук бийик экен да. Канчалык эзип отурсаң, ошончолук сыйырмактай ээ болот. Баягы Абсамат Исхак Масалиев жазгандай, Стокгольм синдрому деп, элди канчалык эзсе, ошол эзген киши ошончолук сыйлайт деп жазылбадыбы? Ушундай болуп атабыз. Эч ким келген жок, бирок шайлай берет. Мадумаров ар шайлоодо келет, сиздердин алдыңыздарда сүйлөп берет. Сез баягы кесек кылып калат да. Шорт жок ичинде, чай жок. Al 2 saat su içtik. Biz tölüp içinde жүрөбүз. Olup kalsak aksakal. Menin münözüm uşunday. Dağır geliptirip de kaçkan günlerimiz gelir inşallah. Bizden gelevergenimizden el jabır tartpay, el fayda görür, yok jetekçiler öte katlı jabır tartpay.
Hiç kimge aytpay debey, bildirbey gelip barasın. Sen Kırgızdın ulu zalkar yetekçileri ушундай иштеген. Адамзаттын тарыхындагы мыкты азаматтар Умар разияллаху анху болобу, же Абдулазиз ибн Хаттаб болобу, бардыгы жетекчилер ушундай болуп иштешкен. Эл менен иштешкен. Биз ошондой иштейбиз, Кудай кааласа. Урматтуу Беким Санбаевич, Кытайдын карызынан кутулса болобу, президент болсоңуз кандай чечесиз дейт. Кытайдын карызынан кутулса болот. Кутулушубуз керек. Сүйлөшүү жолу менен biz жерибизди берип, суубузду берип, аныбызды мунубузду берип чечпейбиз. Сүйлөшүү жолу менен, акыл менен чечсек болот. Кудай кааласа. Менин көзүм жетет, колум жетпей турат. Ассаламу алейкум рахматуллахи. Эртеңки шайлоодогу референдумга кандай көз караштасыз? Сиз кайсы башкарууну каалайт элеңиз дейт. Биз башынан бери президенттик башкарууну каалайбыз. Бардыгы парламенттик деп атканда да биз жалгыз президенттик деп отурганбыз. Бирок мындай жол менен эмес. Уурлук жол менен эмес. Ачык айкын талкуу жол менен. Ушул жерде мына батпай атасыздар, дагы канча отургучтарды коюп атып, бери батпай атасыздар. Арабыз түшүнүп тола берсин. Баракасын берсин Кудай. Мына карап. Эгер талапкерлерге киши ташай албай кыйналып атса, биз киши баткыза албай кыйналып атабыз. Мына Аллахтын күрөтү. Biz referendumdu kандай karaysiz deysiz, referendumga biz karşı emesiz, referendumdu ötkörүү yoluna karşıyız. O yerde kança kişi oturasılar? 500'de kişi var mı? Kança oturdu çözüm bu yerde? Turganların ortağı stol neydi? 500'de. Kim? Hazır 10. yanlarda doğuş bile duran konstitusiyonu kim okudu? Kol götürsünçü. Kol götürme. Kantip doğuş bilesizler ona. Çıkarbaydı da çıkarsa oku olasın orada. Oku olsana karşı olasın. Bana gördünüzler mi? Kırgızistan'ın varlık yerine varlığında ben şu sorunu koyup oturum. Bir kişi olsa daha kol götürsünçü konstitusiyonu okudum dedi. Referendum ötkörүү jөнүндө мыйзамды таанышtım деген bir kişi olsa da kol götürsünçü. Hiç bir yerde Çoğalay Darıoğlu Korgon'dan başlar, Karakılca, Özgün, Karasu, Aravanda olup gelenler bir de yerde boştu, iki yerde cimri gördük. Borbor, boş, ikinci borbor olsun. İnteligensiya yaşaytıyız, studentler yaşaytıyız. Oşul yerde de bir kişi kol götürgönce okudum dedi. Kanti doğuş bilesizler. Kanti doğuş bilesizler. Bu ülkenin takdiri bu. Öz takdirimiz özümüz bilmey durub, kantip doğuş biliyoruz. Ben oşağa karşıyım. Ben sizlerden ümitteyim. Referendum jönündeki bültenli kolumuzda kalkan olsanızlar, karşı doğuş biliyoruz. Hem Alsuroğlu'nda kızıp koyuptur. Kızık. Siz prezidentlik jaktayısınız, makul yok. Parlamentlik değil, makul yok. Ortada dağlı tüzümler var. Prezidentlik, parlamentlik degen, parlamentlik, prezidentlik degen tüzümler var. Allah kayda gelir. Ana, eki öyle de bağırına karşımın degen doğuş var. Eğer bağırına karşımın degen doğuş verip koysa Kırgızistan kanday olda kalar? Bu ne degen düşünün? Akıl 10 yıllık mektepte bütkönдөр жасап атты. Ошону же ким жасап атты? Ошону жасап аткандарды айтты. Жана Текебаев, аба, вы никто деп. Силердин укугуңар жок деп айтты. Абдан туура айтты. Укук элге берилген. Кантип? Кимдин колунда конституция бар деп сурайт деп жиберип берген Аспаат. Көрөлекпиз го конституцияны, колубузда көтөрүп жүрмөкпүз. Ошол конституциянын 2-чи беренесинде жазып турат. Кыргыз мамлекетинде бийликтин булагы, эгемендүүлүктүн ээси Kırgızistan'ın eli деп турат. Evet, бийликтин булагы siz болсоңуз, биз болсок, ошол булак биз чечишибиз керек, кандай жашаш керек. Ал жерде жыйналып алган 30 киши чечпейт. Ак үйдө ээлеп алган 2 жигит чечпейт.
эл чечиш керек деп жазылып турат. Жоктар, мен сиздерге кайрылып кетем. Референдум деген жердин барлығына каршы болуштарыңыздар. Жаңылбайсыздар. Жок дегенде мына келечектеги балдардын келечеги үчүн сиздер мойнуңуздардан жоопкерчиликти алып коесуздар. Бизден эстүү жигиттер, кыздар келет. Ошолор өздөрү чечип алсын кийин такыр. Урматтуу Рахим Исанбаевич, парламенттик шайлоодо катарыңызда Исхак Масалиев, Курсан Асанов, Суаналиевтер бар болчу, азыр эмнеге жок дейт. Турдалы Абдыбай дейм. Абдыбай. Биринчиден, Курсан Асанов боюнча, мен Москвага кеттим эле, ошол биздин иштеп аткан жигиттерибиз, кыздарыбыздын чакыруусу менен. Ошол жака кетсем, Курсан инибиз өзүнүн кандидатурасын көрсөткөн экен. Ар кимдин конституциялык укугу бар көрсөткө деп айтып токтото албайсың. Ал жигиттин да билгени бардыр, ойлогону бардыр, планы бардыр. Суаналиев мырза болсо 5 октябрь күнү эле кечинде айтты. Мен эптеп эле Шомодумаров менен депутат болуп алайын деген ой менен бардым эле, мен аны колдобойм деп. Ар бир жигиттин өзүнүн абийиринде болсун. Исхак Масалиев, бизде штаб бар. Президенттик шайлоону өткөрүү менин штабым бар. Анын жетекчиси Кыргызстанды бөлүп жарып атат деген азаматтарга айтат. Ким бөлүп атат аны? Мына караңыз. Ош областында Малдумаровго каршы иштеп аткан штабтын, бардык штабтын жетекчилери өзгөндүк жигиттер. Мына таанысыздар, бар көпчүлүгү таанысыздар. Баш прокурорубуз Курманкул иним жазбадыбы БШКга? Малдумаров Москвага мыйзамсыз барды, аны четтетиш керек деп. Азамат өсө турган жигиттер ушундай болот. Боло турган азаматтар болот. 95-жылдагы президенттик шайлоодо да ушул декабрь күндөрүндө Абсамат Масалиевди дагы президенттикке токтотуп беребиз деген азаматтарыбыз чыккан бизден. Каяктан чыккан? Ушул биздин Баткенден чыккан азамат. Не болду? Менин штабымды жетектеп отурган, мыйзамдардын баарын чемишкедей чаккан Кыргызстандагы мыкты азамат, Тегиртоолук Нарын районунан белгилүү инсан Кадырбеков Дүйшенбай Дүйшенбиевич бизде ушу таптап